Чоку болот тоолордун бийик жери. Чокудай бол, кыргызымдын жигиттери. Чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң атабыз үйрөткөн сени мени. Толкун болот деңиздин күчтүү жери. Толкундай бол, кыргызымдын жигиттери. 99 өнөрдүн ээси бол деп чоң энебиз төрөгөн сени мени. Бар болгула, эл жерим деп, үй бүлөм деп жашаган эр азаматтар, арамдан алыс болуп, адалга бекем болгон мыктылар. Манастын урпагы болгонго, Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтү болгонго ылайыктуу эр азаматтар, бар болгула. Бир эле мыктын айынан бир така кыйшык кагылат, бир таканын айынан бир аргымак чалынат, бир аргымак айынан бир эрдин башы алынат, бир эле эрдин айынан бүтүн эл жоого багынат. Алмамбет ага, билип билбей кетирген ката күнөө кемчилдиктерди Жараткан өзү кечирип, бейишинен орун берсин.